Ассалам алейкум, туугандарым. Эми биз деле тууганыбызды, эми ушу эми Москвага биринчи келгенимде паспорт бар болчу да чөптөгүмдөчү. Ушу жүрүп жүрүп, кичине иштеп, уже тагам колумда элем. Тагам менен жүрүп жүрүп, уже метролор, көчөлөр билип атам, билип калдым эми. Анан кийин ушу метро Китай городду бирөө айтты да, ошол жакта жакшы жер бар эми, центр, оказывается, центр дегенден ошол жака барып жүрүп, ушу иштер болбой, жүрүшпөй калды эми. Анан кийин 2 ай болду, 28-февралда келдим эле, жакшы ой менен келип эле, ушул жерде жүрөм азыр, Дагестанда. Ошо азыр канчанчы айдагы, канчанчы күндө дагы билбейм азыр. Эми эртең Москвага кетсемби же бирдеке кылсамбы деген ойдо жүрөм азыр. Кыргызстанды каерден болосуң? Кыргызстан, Куршап повороттон болом. Бердани деген абам бар Куршапта, Шагындан болот. Ол бол кой пой сатат, мал салып. Документтерди каерден жоготтуң? Документти этот кольцевой, кольцевой был. Кыргызча эле сүйлөй берчи. Налево, сол жакта бассаңар, кольцевойдун сол жагына бассаңар, прямой метродо трамвайын өтөт чоң, ортодо бул жакта машина өтөт, бул жакта машина өтөт. Ошол жакта жоготуп койдум. Кичине курсагым ачып, 1-2 күндө жакшы тамактанбай, өзү аппетит жок болуп эле. Атаң аты ким? Атам аты Запи, Куршаптык. Бакы, Тумар деген адамдар бар. Апаң аты ким? Апам аты Кенжеш, Баш булактан болот. Номерлерин билесиңби? Номерлерин билем. Айтчы апаңдын номерин, атаңдын номерин. +996 501 2 46 444. Ушул номерде менин досум бар, твой родной есть, как Все, болду, болду, майли. Потом. Майли.